Рахмат, саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар. Биз өткөн жумада депутаттар тобу Санкт-Петербург, Москва шаарларында өзүбүздүн эмгек миграциясында жүргөн мекендештер менен жолугушууларды уюштуруп келдик. Ошолордун көйгөйлөрүн өкмөткө жолдодук. Кээ бирлери менен ушул жерде айтышка туура келип атат. Өкмөт өкүлү угуп койсоңуз, бул Отсадыр, Кара Суу районунун Отсадыр айылында Карадөбө деген айылда Тишебаев орто мектеби бар. Ушул жерге 2 жыл мурун 3 миллиондон ашык акча бөлүнүп, фундаменти куюлуп, эч кандай убакыт өтпөй фундамент ортосунан жарылып калганда, ошол боюнча жатат экен азыркы күнгө чейин. Же прокуратура иш козгобойт, же муну айткан курулуш агенттиги эмне кылып отурат, билим берүү министрлиги өкмөттүн жыйынын алып чыгыш керек болчу да. Экинчи маселе, ошол эле Отсадыр айыл өкмөтүндө жаңы Кызыл Суу айылындагы мектеп дагы 40% бүткөн. Биринчи корпус үстү жабылган, экинчи корпус да башталып бир аз калган. Бул дагы мектеп былтыркы жылы бир тыйын дагы бюджеттен берилген эмес. Бул курулуп аткан мектептерди бүтүрүш керек да, курула элек болсо бир жөн. Бул жарымына жетип калган мектептер кароосуз калып калып атат да. Каттарыңыздарда быйылкы жылдын тизмесине кирди деп жүрөт. Ошон үчүн ушул эки мектеп боюнча Билим берүү министрлиги, курулуш агенттигин тез аранын ичинде мага жооп беришсин. Эгер ушул эки мектепти 2019 жылдын бюджетине киргизип иштер жылбаса, мен ушул эки кызматкердин ээлеген кызматы боюнча фракцияга маселени коем. Андан кийинки маселе Кара Суу районунун борбордук бөлүгү газдаштыруу маселеси. Бардык трубалар тартылган, билесиздер, газ Өзбекстандан чыгат, бардык трубалар тартылып иш токтоп турат да. Ушуну өкмөт Газпром менен тез арада байланышып, ушул 2019 планына киргизип, ушул маселени чечсеңиздер. Газпромду билесиңер, ал иштер жасаганга мүмкүнчүлүктөр бар. Бир гана сиздер ошого аракет кылышыңыздар керек. Рахмат.